Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге ошол паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Бул жерде код турат, ага тийбейсиздер. Бул жерге Телеграм username жазасыздар, анан регистрация болуп аласыздар. Кирип алгандан кийин, мынакей, бул жерде жазылып турат: VIP 1 тарифи 8 доллар салышыбыз керек экен, минимальный акча чыгаруу 1 доллар деп турат. Анан мынакей, официальный группасы бар экен, ушул ссылка менен группасына кирсеңиздер болот. Биз уже VIP алдык, 50 доллар бонус берди, үстүнө 8 доллар салып алдык, VIP 1 сатып алдык. Азыр ушуга киребиз, кирип задание аткарабыз. Ошондо 50 доллар бонус алып, үстүнө 8 доллар салып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштейт экенбиз. Ошондо жалпысынан 8 доллар салат экенбиз да. Мынакей, задание аткарып алдык, эми акчаны чыгарып көрөлү. 2 доллар 70 цент чыгарат экенбиз. Азыр бул жерди басып туруп, USDT TRC20нын адресин киргизип алабыз. Адрести Байбиттен алып атам. Мынакей, бул жерди басып алдык. Мына, достор, Байбиттен USDT TRC20нын адресин алдык, бул жерге пароль жаздык. Эми submit ти басабыз. Промис жазып алдым, дагы жазып көрөйүн. Мынакей, успешно кетти. Эми акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, 2 доллар 70 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык, алты цифралуу. Могу стрелканы басабыз дагы, бул адрестин үстүнөн басабыз. Эми submit ти басабыз. Успешно кетти, акча азыр түшүп калат. Мына, достор, 2 доллар 70 цент успешно деп турат, азыр Байбитке түшөт. Мына, достор, түштү 2 доллар 70 цент. 2024, 29у, 11ден 31 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Мынакей, ушул жактан чыгарганыбыз түштү. Эми, достор, VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, биз алган тарифте 50 доллар бонус алып, үстүнө 8 доллар салып алып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштейт экенбиз. Бул жерде жазылып турат, 02-айдан 04-айга чейин 2 ай иштейт депчи. Эми акча салып иштеп аткандан кийин риск бар, достор, бирок. Анан андан кийинки тариф 108 экен. 108ден берген бонусту алып салабыз, калганын салабыз, анан күнүнө 14 доллар 50 центтен иштейт экенбиз, ошондо 68 доллар салып. Андан кийинки VIP 3 тарифи 308 экен. Мындан дагы 50дү алып салабыз, ошондо 208 доллар салып, күнүнө 64 доллар 80 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 708 экен. Мындан дагы 50нү алып салабыз, ошондо 658 доллар салып, күнүнө 178 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф, VIP 5 тарифи 1708 экен. Ошондо мындан дагы 50нү алып салсак, 1658 доллар салып, күнүнө 448 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифин алдык, себеби риск бар, достор, риск бар, ошон үчүн эң кичинекей гана тарифин алдык. Анан, достор, кошумча команда түзсөңүздөр болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден, үч линиядан акча түшүп турат. 50 доллар бонус алып, үстүнө 8 доллар салып иштеп жатабыз, күнүнө 2 доллар 70 цент. VIP 1 тарифин сатып алдык. Анан акчаны кантип салам дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басасыздар. Басып, бул жерден копировать этип аласыздар, ушул адреске акча которуп алсаңыздар болот. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Түшкөндөн кийин кайсы тарифке жараша акча салсаңыздар, ошол тариф сиздерге ачылат, анан задание аткара берсеңиздер болот. Анан мынакей, бул жерди басып, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик.